Мурастагы оймо чемелер Өзбекстандын сайма жана тегүү салтына саякат. Улуттук музейде өзбек сайма өнөрүнүн эл аралык көргөзмөсү ачылды. Келүүчүлөрдүн назарына алтын жип менен саймаланган 19-20 кылымдарга таандык улуттук кийим, зергер буюмдары, салттуу бут кийимдердин жана аксессуарлардын уникалдуу модельдери коюлду. Бул көркөм чыгармалар кол менен жасалган шедеврлер гана эмес, Борбор Азиянын бай маданий мурасында чагылдырат. Иш-чаранын өзү эки өлкөнүн ортосундагы маданий байланышты бекемдейт. Көргөзмө Кулжа айынын 1-ине чейин уланат. На данной выставке принимает участие 122 экспонатов из 5. Бул көргөзмөдө Өзбекстандын 5 ири музейинин 122 экспонат коюлган. Иш-чарага даярдык 1 жылга созулду. Өзбекстан музейлеринин кураторлору менен бирге кызматташтык. Мындан тышкары 30дан ашык музей экспонаттары көргөзмөнүн оригиналдуулугун жана уникалдуулугун баса белгилөө үчүн калыбына келтирилген. В рамках выставки были отреставрированы более 30 музейных экспонатов для подготовки, для хорошего выставления экспонатов на данной выставке. Мен ойлойм, бул көрмеге биздин Казакстандын Бул көргөзмө казакстандык көрүүчүлөрдү абдан кызыктырат деп ойлойм. Азырынча бизге түшүп жаткан маалыматтардан канча күнгө созулат, кандай болот, эмне болот деп сурап жатышат. Ошондуктан бул көргөзмөнүн ийгилиги мындан да чоң болот деп ишенебиз. сурап жүр. Сондуктан бул көрменин жетистиги элде көп болот деп эсептейбиз.